Коомдук коопсуздук, мыйзам жана укук бузуулар жөнүндө маалыматтар менен эфирде «Телерейд». Студияда мен, Айбегим Набиева. Саламатсыздарбы! Разаков шаарында коомдук жайлардагы санитардык абал жана азык-түлүк бааларынын негизсиз жогорулатылышы тургундарды тынчсыздандырган негизги маселелердин бири болуп келет. Айрыкча тез татым жайларынын тазалыгы, ашкана, кафелердеги санитардык талаптардын сакталышы жана эт сатуучу жайлардагы баалардын негиздүүлүгү коомчулуктун көңүл борборунда. Күн сайын жүздөгөн адамдар тейленген коомдук тамактануучу жайларда санитардык нормалардын бузулушу жарандардын саламаттыгына түздөн түз коркунуч жаратышы мүмкүн. Ошол эле учурда азык түлүк рыногунда баалардын негизсиз өсүшү социалдык чыңалууга алып келери да жашыруун эмес. Ушундай жагдайларды эске алуу менен Разаков шаар мэриясы тиешелүү кызматтар менен биргеликте кезектеги рейдтик иш чара өткөрдү. Бул жолу текшерүү шаардагы тез татым жайларынын санитардык абалына, ашкана, кафелердин айланасындагы тазалыкка жана эт сатуучу жайларда баалардын негизсиз жогорулатылышына багытталды. Рейдке Лейлек райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн, санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызматынын, салык жана ички иштер органдарынын өкүлдөрү катышты. Текшерүүнүн негизги максаты мыйзам талаптарынын аткарылышын камсыз кылуу, ишкерлердин жоопкерчилигин жогорулатуу жана калктын саламаттыгын коргоо. Адистер текшерүү учурунда санитардык гигиеналык талаптардын сакталышына, тамак аш азыктарынын коопсуздугуна, тейлөө маданиятына жана баалардын негиздүүлүгүнө өзгөчө көңүл бурушту. Разаков шаарындагы рейдтик иш чарасынын жыйынтыгы кандай болду, кайсы мыйзам бузуулар аныкталды, ишкерлерге кандай чаралар көрүлдү? Бул тууралуу кийинки сюжеттен көрө аласыздар. Салам алейкум, кандайсыз? Биз райондук комиссия болуп келдик, ажыба. Санэпид кызматы, өзгөчө кырдаалдар, салык инспекция адистерибиз болуп, эт боюнча кандай болуп атат, эмне болуп атат, канчадан сатып атасыз? Анан мындай эскертүү илип кетебиз. Ушул жака илип коюшуңуз керек. Ичинен азыр илип койсоңуз. Ойнай коеюнбу? А? Так, мына мынтип чаптадык. Мына ишеним телефон кайрылса болот. Бизде журнал ачылган, урматтуу комиссия мүчөлөрү. Кимде кандай мүдөө болсо, кимде кандай орчундуу маселе болсо, эт боюнча, эт баасы боюнча горячий линия кылдык. Эл кайрылсын деп. Кандайдыр бир рычаг. Биз ана антимонополия менен, салык менен чогуу анан бир иш алып барабыз. Ошондой иш чара болду. Жүргүлө. Разак шаар мэринин буйругу менен салык кызматы, өзгөчө кырдаалдар кызматы, МЧСтен адистер тарабынан биз текшергени келдик. Биринчиден, тез татымдын шарты кандай, элди кантип тейлеп атабыз, баасы кандай, ошол эле учурда антисанитария жактан кандай болуп атат, кол кабыңыз барбы, жокпу, баш кийим барбы, жокпу, гигиена, антигигиена, санитардык китепче, ошолорду текшерип жүрөбүз. Ошону көргөзүп койсоңуз, бир сыйра көрүп кетебиз. Золотого Элиза. Биз 12ден баштап ачылабыз да. Азыр мен уборка кылып атам. А, иштеген жоксузбу азыр? Жок, ачып элекпиз. Только элек ошо. Соцсеттен биз ачылдык деп көрдүк элек, ошого келдик да. Инстаграмдардан ачылдык деп. Ачылдык дедик, бирок 11:30, 12ден баштап заказ алабыз да. Ага чейин мен только уборка кылам эртең. Рабочий день 11ден башталат. Рабочий день 11ден башталат. Жазып койсоң, маркировка болуш керек. Эгерде заготовка кылсаң, ошол жерде мына овощи ни туурайбыз деген, для овощи деп жазып коюшуңар керек да. Маркировкалар ар бир бычакта болуш керек: эттики эттики, овощиныкы да болуш керек. Таза сактайсыңар, медкароодан өтөсүңөр, специальный кийим менен иштейсиңер. Болушунча ак кылганга аракет кылгыла кийимдерди, колго перчатка кийесиңер. Биз киргенден эле эме кылбайбыз, эми жаңы иш баштоочусуңар, силерге баардык ошол немелерди үйрөтүп кетебиз да. Таза кармайсыңар. Бар жоңуз мусор болуп атат, окурок болуп атат, баклажкаларды караң. Биринчи тазалыктан да, эжеке. Биз Разак шаар мэриясынын буйругу менен санэпид кызматы, салык кызматы, өзгөчө кырдаалдар кызматы, биздин адисибиз пресстен онлайн жүрүп атат, текшергени келдик, эжеке. Жүрүңүз, бир көргөзүңүз. Тазалык кандай? Иштөө тартибиңиз кандай? Тамекилерди жаш балдарга саткан жоксузбу? Спиртной барбы, жокпу деп бир текшерип келдик. Мына ар кайсы тармак өзүнүн тармагы боюнча бир нерсе көрүп коет. Анан кетебиз. Нелер көрдүң, кызымдарды? Опасно эмеспи? Күйүп кетпейби? Мына бул МДФ да бул. Бул капкара болуп. Өткөндө эскертүү берген, каттоо берген. 31ге чейин. Болду, бул болуп. Январдын. Все, бул жакшы экен. Буну көрөсүңбү? Эчтеке жок экен. Февралга чейин. А, болду. Мөөнөтү жакшы экен комиссия мүчөлөрү. Жок, болбойт. Кыскартыш керек же алып ташташ керек. Можно эмес. Тааныштырдыңарбы? Тааныштырат деп турабыз деги. Болду. Базар шаар мэриясы, санэпид көзөмөлдөө борбору, салык кызматы, МЧС бар, рейдтик текшерүүдө жүрөбүз. Азыр жаңы ачылганга байланыштуу сиздердин арыз шартыңыздарды кандай эмеде иштеп атасыздар, ошо бир сыйра көрүп чыгалы деп атабыз. Мен өзүмдүн тармагым боюнча, бул жактар өздөрүнүн тармагы боюнча сиздерди карап чыгат. Кыска болуш керек, анан ак кийим болуш керек. Перчатка менен иштейсиз колуңузда. Ушундай кылып иштейсиз. Анан тамактардын даярдалуу, мисалы, ОВШга өзүнчө тактаңыз, ал эттики бул жакта болсо, эттикини өзүнчө маркировка кылып коесуз, белги коюп коесуз. Эки доска бар, овощ жана Бирок ушуга эт деп жазып, наркыга ОВШ деп жазып коесуз да. Анан мед кароодон өтүп коесуз. Медкнижкаңыз барбы? Өтүп коесуз. Анан булочка, эме, камыр, пиццанын камырларын срогу менен коюп коесуз. Себеби камыр канчада даярдалды, эртеңкиге калбаш керек да, чтобы баардык нерселерди даярдагандарыңыз коесуздар. Кечээ жакында эле өзүңүз көрүп атсаңыз керек, интернетте отравление Бишкекте болуп атат да, ошол тест татымдардан чыгып атат да. Ошого карап, көңүл буруп, канча адамдар тейлесеңиз, уже билесиздер да канча кетишini, ошого жараша заготовканы кылып иштетесиздер да. Болуш жакшы. Так, сиздер жаңы эле ачылдыңыздарбы? Бир ай болуп калат да. Атыңыз? Бир ай боло элек, бирок буларга. Менин атым Эдербек. Сиз өрт коопсуздугу боюнча маалыматыңыз барбы? Эмне үчүн анан орноткон эмессиңер? Орноткон эмессиңер деп биринчи өрт. Пожарныйдан барып алыш керек, орнотуп ошо. Пожарныйдан ал, аны пожарныйдан ким алат деди? Пожарныйдан албайсыз. Базарда сатылат, Оштордо. Кайрылсаңыздар, ошол Ошто бар. Оштон. Жакшы. Оштон башка жактагылар. Медкнижкасы бар экен. Өзү негизги шаурманын өзүнүкү бар. Баткенде сатат. Эмелери даяр. Буларды жаап туруп эле сакалды алат, Ар бир адам формасын башында келет эме нерсе да. кылат. Бердик, дайындадык. Бул жерде жоопкерчилик бар. Кыска кылыш керек. Ошон үчүн өрт коопсуздугун сактап, Узун болуш электр керек. Болбосо шаймандарды ал эле бул жерге салыш керек. Негизи бир аз жакыныраак кылып койсоңор, ысыгы менен урбайбы? Тынч элеби? Ошон үчүн караңыздар. Биздин адис болуп, элди кантип тейлеп атасыңар, тазалык, антисанитария боюнча. Солорду бир сыйра карап коебуз. Медкнижкаларыңыздар бар, а эже? Медкнижкаларды көргөзөбүз. ККМ аппаратыңар барбы, жокпу, тазалыгыңар кандай? Идишти ушул жерде эле жуат да булар. Колдо жуат. Бир чыгайын. ККМдерди убагында басыңыздар, налогторду убагында барып төлөп, ооба, бюджеттерди. Анан мынау эмелерде мен бизнес, өзүңүздөн жеке, мына эми ошону илип коесуздар. Жеке счетуңуздарга түшкөндө ИП счетко түшүш керек акчачы. Болбой калат да. Болбой калат да. Перчатка менен болбойт да. Жармашып калат. Алмаштырып коюң мынаны. Ошого. Май менен кылат да булар. Дадасенко час. Срогу менен болуш керек баардык нерсе. Тазалыкты сактайсыздар, форма менен жакшы таза болуп иштей бересиздер. Ошол. Анан кийин сиз эми. Мындай кран жок да сиздерде, проточный вода жок. Ошол немени жакшыраак чайкайсыздар да. Мисалы, мыло колдонуп атасыздар, кээде мыло колдоносуздар да, сөзсүз май болуп атпайбы бул жер. Ошон үчүн эме жакшыраак чайкап, таза кылып иштегенге аракет кыласыздар да. Срок өтпөсүн, тазалыкты сактаңыздар, күндө уборка кылып кетиңиздер. Сен мына эжелерге үргөтүп койсоңуз, сиздин колуңуз май болсо, эжелер баса берет, а? Buyoq o'zi biling. To'rtta buyoqqa o'rgatib. Келиңиз. Казак шаар мэриясынан өзгөчө кырдаалдар министринен бар, санитет бар, салык кызматы бар, өзүбүздүн АДИС бар, пресса бар. Тазалыкты ким карайт буларды? Чыксаңыз буяка. Бул эмне деген бул? Администрацияны алдыда эми ошончо балаңыз бар, карабайсызбы? Тазалык туруш керек да. Жок, таза. Бул буякачы, бул эмне деген? Осу мэриянын жамааты менен суббота кылып берейик. Жок, конуп калыптыр да, азыр тазалаш. Бетонго, булбу? Жок, мына шамалда өчүргөн да. Эми тазалаш керек да. Булчу бул. Кулак тоңгон. Давай, чыгарың балдар, тазалап туруп аяк. Азыр тазалайт. Мындай болбойт. Бир сыйра тазалыктар карап коесуздар, а? Жок, карайм. Немеси менен иштесин. Эгерде жаңы келген сотрудниктер болсо, кызматкерлер болсо, бүт неме кылсын, медкнижканы өтсүн. Муну бургайт да, анан чечилет да. Давай, давай. Чыккыла, тазалагыла. Иштебейт окшойт. Ичиге кирип айтып койгула мусорну. Бул пожарный. Санитет кызматы, салык кызматы, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлү, соц кызматкер, пресса болуп тазалыктарды караш керек да. Оозо кетет. Ошону колун тазалап чыгалы, мына жакта. Тазалыкты карап, медкнижкадан өтүп, а, бүт жак неме Бияк кылып коесуздар. жол да Форма менен көрүнөт. иштеп. Мына аларды алып Бүт көрүнүп турат бул эметип. жерлер. Сразу алдырың, алдырың. Давай. Кандайсың, жакшы ишти баштадыңарбы? Бирок төлөм эмес, жок, чыгарыш керек. Иштеп атасыңар, а? Ким биякта администратор болсун? Бул жак кана, бул немеси, умывальник коюпсуңар, мунун немеси жок го же ичинде, а? ККМ аппаратыңар барбы? Көргөзмөгө койгонсуңарбы? ККМ аппаратыңар. Оңдойсуңар, умывальникти оңдоп коесуңар. Кел, ашкананы көрөйүнчү. Чалып айт, бүгүн налоговыйга Майларын барсын. Алмаштырасыңбы? Вообще капкара болуп кетиптир го майлары. Налоговыйга барсын бизге. Качан алмаштырасың? Ана өткөн эмес болсоң, медкароодон өткөн эмес болсоң, өтүп кой. Өзү каякта? Болушунча бизге окшогон рейдтик текшерүүлөрдө ошо санэпидстанциядан келгендерге бир специальный халат коюп коюшуңар керек да силерчи өзүңөр. Анан кийин, чтобы кирип, анан бул жака өткөн үчүнчү бир жок дегенде үчтө, төрттө коюп койсоңор, чепчиги менен коюп койсоңор, ошондо неме жакшы болот. Өзүңөр дагы форма менен иштейсиңер. Майли, ишиңерге ийгилик, таза болуп жакшы иштей бересиңер. Кара, мына. Алып иштейсиң азыр. Бул эски меню, ооба. Бул эски болсо эми алып иштейли. Кыргыз тилинде кыласыңар, макулму? Ооба. Биринчи чоң тоңголок кыргыз тилинде болот, анан расмий тилде төлөп чыгылат. Алып коюңуз. Азыр жөн эле эскерттик. Эскертүүгө баш ийбесеңер, анан келип айып пул жазып кылабыз. Таза кылып иштейсиздер, тазалап коесуздар. Антисанитария бул жагыңыз кичине. Анан эгерде пирожки неме бышыра турган болсоңуз, сөзсүз майларын алмаштырың, а, фритюрный жир болбосун, жанагындай өтө капкара майлар неме болбосун, ошолорду бүт карап коесуз. Ценник жокпу? Байке, бул баранина. Эмнеге ценник койбойсуз? Нурлай, бериңиз. Буну азыр жабыштырасыз. Казак шаар мэриясы горячий линия ачылды. Эгер туура эмес сатсаңар, баа. Антимонополия салык кызматы мээлекеликчилик айыппул жазат. Бул ал шартта койгон сөзүбүз. Мал бузоо кесип турат. Малдын эти бул. Койдун эти. Ай, Өзүң кире берем. Силерге көбүрөөк тиешелүү да. Эттердин документи барбы? А? Мына тактайыңызды кесесизби, кандай кыласыз, алмаштырып коесуз. Уже болбой калыптыр. Медкнижкаңыз барбы, мед кароодон өткөнсүзбү? Тазалыкты сактап иштейсиз. Бул койбу, койдун этиби, уйдун этиби? Жылкыбы? Жылкынын эти экен. Айнеги сынып калса, айнегин коесуз. Мындай нерсе колдонбойсуз. Муну кийесиз, кийген нерсени эле колдонуп коюпсуз бул жаккачы. Вообще болбойт. Же болбосо материал жаап коюң. Таптаза кылып, аппак кылып. Мындай кийим жапкан болбойт да уже. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Коомдук коопсуздук ар бирибиздин жоопкерчилигибиз экенин унутпайлы. Мыйзамды сактоо өзүбүздүн жана жакындарыбыздын коопсуздугу. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар.